Программабызды улантабыз достор, бизге келген кийинки коноктарыбыз менен тааныштыралы. Турдакун Ниязалиев жана Азим Олжобаевтер бизде бүгүн конокто. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Жубайыма деген чыгарманыңыз аябай хит болду окшойт. Ошол чыгармаңыз менен келдиңиз деген ишеничтебиз. Бул чыгарма ушундай аябай бардык үй бүлөлүк ушундай баалуулуктарды камтыган чыгарма да. Ушул чыгарманы жазганда эмне себеп болду? Үйлөнгөнсүз да? Албетте үйлөнгөм. Бул чыгарманы жазганга ушу үй бүлөлөргө эле баягы стимул болсо экен деген эле максатта жазганбыз. Себеби ар кандай маалыматтарды угуп үрөйүбүз учту, мен аны айтпай эле коелу. Ошонун себебинен адамдарга кичине да болсо түрткү болсо экен деген максатта ушундай мазмундуу жазылды. Бирок бул жазылганга чейин көп текст алмашылды да негизи. Үч жолу алмашылды. Жакшы экен, ушул чыгармаңызды андан сурааналы сизден. Келиңиз жалпы мекендештерибиз үчүн үй бүлөлүү инсандарга арнап өтүңүз. Рахмат. Чарчап келсем, кубатым сен, жылмайып тосколун ай күнгө тең. Очокту жандырган бенеттериң, мелтирип чалкыган гүлдөй териң. Очокту жандырган бенеттериң, мелтирип чалкыган гүлдөй териң. Кандай сезим сүйүү деген, балдай сезим сүйүү терең. Жароо керим, өзүң бар да жашом шаңдуу бакыт берем. Жароо керим, өзүң бар да жашом шаңдуу бакыт берем. Жүрөгүм сүйүп алганымсың, жүдөсөм үмүт байларымсың. Арубак шүгүр жараткандан, арманды жолоппос майрамымсың. Арубак шүгүр жараткандан, арманды жолоппос майрамымсың. Кандай сезим сезим сүйүү терең. Жароо керим, өзүң бар да жашом шаңдуу бакыт белең. Жароо керим, өзүң бар да жашом шаңдуу бакыт белең. Кайгырсам капамды жууп турчу, камкордугун таза суу сыяктуу. Кандай сезим сүйүү деген, балдай сезим сүйүү терең. Жароо керим, өзүң бар да жашом шаңдуу бакыт белем. Жароо керим, өзүң бар да жашом шаңдуу бакыт белең.